Бишкектин 1-май райондук сотунда Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен экс-министр Дүйшөнкул Чотоновго карата сот өкүмү угузулду. Судья Айбек Эрнис уулунун чечимине ылайык Текебаев да Чотонов да 8 жылга эркинен ажыратылды. Прокуратуранын алардын үй мүлкүн мамлекетке чегерип, жаза мөөнөтүн өтөп бүткөндөн кийин 3 жыл мамлекеттик кызматка иштебесин деген да өтүнүчү канааттандырылды. Текебаев Өмүрбек Чектешин Чечен Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 303 статьясынын 1-чи бөлүгүнө көрсөтүлгөн кылмышты жасоодо күнөөлүүлөр табылып, мүлкүн конфискациялоо менен жана 3 жылга мамлекеттик кызматка ээлөө укугунан ажыратуу менен 8 жылга эркинен ажыратылсын. Жазанын өтөөсү жөргөлүү тартиптеги түзөт абалында белгиленсин. Жазанын өтөөсү 2017 жылдын 26 февраль күнүнөн баштап эсептелет. Чечен Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 61-чи статьясынын 2-чи бөлүгүнүн 3-чү пунктуна ылайык. Сот ушундай эле өкүмдү Чотоновго да чыгарды. Өкүмгө ылайык Текебаев менен Чотоновдун жаза мөөнөтү мунапыс боюнча 3:1 кыскарат. Тергөө абагында алдын ала өтөгөн жаза мөөнөтү 2 күндөн эсептелет. Ошентип алардын кыскарган жаза мөөнөтү 4,5 жылды түзөт. Өмүрбек Текебаев сот чечими мыйзамсыз экенин айтып, Айбек Эрнис уулу бийликтин буйругун аткарды деп билдирди. Мамлекеттик айыптоочулар буга чейин соттон Текебаевди 10 жылга, Чотоновду 8 жылга эркинен ажыратууну суранган болчу. Текебаевдин жактоочуларынын бири Канат Хасанов сот чечими негизсиз экенин айтып, жогорку инстанцияга даттанаарын билдирди. Бир эле Маевский менен эле Модин показаниясы менен өкүм чыгарып салды. Жөн эле мындай, бул азыр өкүмдү карап көрсөк, бул жөн эле обвинительный заключение деген бар да, ошол обвинительный заключениянын негизинде эле ошону эле бияка өзүнүн приговорун чүрүп койду, ошону менен тапты 8 жыл эркинен ажыратылсын деп туруп, ошондой бул күлкүлүү, өтө күлкүлүү. Закон менен предусмотренный срокторубуз бар, ошол негизинде биз апелляциялык арыз менен Бишкек шаардык сотко кайрылабыз. 26 февралдан бери улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында кармалып жаткан Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен экс-министр Дүйшөнкул Чотонов Мегаком компаниясына байланыштуу орус жараны Леонид Маевскийден 1 000 000 $ пара алган деп айыпталып жатат. Бул акча Чотоновдун айылдаш таанышы кийин көзөтүп кеткен Талант Маматкеримов аркылуу алынганы тергөөдө айтылган. Соттолуучулар бул кылмыш ишти саясий куугунтук деп атап келишет. Улан Негизбаев, Азаттык, Бишкек.